Эх, туугандар, үйдүн фасад иштери да бүтө элек. Ой, девушкам чалып атат. Алло, о, жаным. Жок, үйдүн сырты фасады бүтө элек. Девушкам да кыйнайт мени. Үйүңүздүн сырткы иштери, фасад иштери болгондо дагы жидкий белый жемчуг тартылган болуш керек экен. Жада калса дагы устаны да таап коюптур. Жаман мени ушу кыйнай турган болду го. Үйүңөрдүн сырткы иштери, фасад иштери жидкий травметтин болгондо белый жемчуг менен болбосо, кыздар тийбейт экен. Мени кыйнады го ушулар. Барайын да, үйдү бүтүрөйүн. Менин девушкам каалагандай белый жемчуг травметтин менен тартылды. Буюрса, быйыл той. Кана уста, уста, уста кана? Эмне болду? Эмне болду? Той, той, той болду. Сиз менин бактымды сактап калдыңыз. Буюрса, той болот. Качан той? Мына күздө той. Мен сизди жакшы көрөм, уста. Мен девушкам менен бактылуу болгонго сиз себепкер болдуңуз. Мен үйдү бир көрүп чыгайынчы. Assalomu alaykum, bizni ko'rib bor ekan подписчиктар. Inshaalloh, kuyov bolani uyi bitdi, yaqinda to'y. Mana, inshaalloh, uylari bitdi, полный белый жемчуг qilib, oq travertinda bitirib berdik. Inshaalloh, ko'rib o'zinglar baho bera olasizlar. Travertin materiallari ichida qilamiz, materiallar ichida золотой degan travertin, жемчуг, lak pak, travertin barlig'i ichida. 800dan boshlanib, inshaalloh, 1,5 mingcha qilyapmiz. Fasonlarga qarab qilaveramiz. Qanday fasonda desangiz, o'shunday jasab beramiz. Той, туугандар, өзүңүздөр көргөндөй эле, менин девушкамдын устасы өтө сонун кылып бүтүрүптүр. Караңыздарчы, белый жемчуг, сонун болгон травертин. Уста, сизге чоң рахмат, бизге аябай жакты. Болгондо дагы менин девушкама жакты. Буюрса, мага окшош бойдок жаш жигиттердин бактысын сактап жүрө бериңиз. Достор, туугандар, эгерде сиздер той кылсаңыздар, жакшылык иштерин кылсаңыздар, үйүңүздөрдүн сырткы травертиндерин ушул агабызга кайрылыңыздар. I don't ever slow up, no, I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you want to play tough and want to hate this, I'll always show up. I don't ever slow up, no, I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you want to play tough and want to hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no, I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you want to play tough and want to hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do, so instinctive and so passionate. Every word I move, so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over tracks, this and that, spitting slow, spitting fast, I could roast, I